2019 жылы март айында состоянием жаман болду. Анан срочно кайта анализдерди тапшырсам, креатин көбөйүп кетип, ошону тазалаш керек болуп калды. Врачтар айтты, гемодиализге бар деп. Азыр биздин семейный бюджет ушул гемодиализге эле кетип баратат. Ошону гемодиализди бүгүн 3-чү процедурасын алдым. Терезден болуп атат. Ар бир процедура 5400 сом. 4 саат. Ошондо средний жумасына 3 жолу жатат экенмин. Это постоянно жасаш керек аны. Врачтардын рекомендациясы боюнча мага пересадка керек болуп атат. Пересадка кымбат операция, бизде жасалбайт. Жасала баштады башынан, бирок чет мамлекетте көптөн бери жасалып жүрөт. Ошон үчүн биз азыр караштырып атканбыз. Бирок менин донорум бирөө эле. Бул менин иним. Анын ткандары менин менен совпадение болбой калышы мүмкүн экен. Ошон үчүн биз донорду дагы караштырып атабыз. Ал дагы дополнительный акча. Ошон үчүн ушундай сумманы белгиледик. Акчага жараша болот экен. Турциядан жасатсам $40,000 дын тегерин. Биздин семейный бюджет ушул гемодиализ процедурасына эле кетип атат. Ошол акчаны эконом кылып счетко акча чогулуп калса биз эртерээк операцияны баштайт элек. Ушу менин мекендештеримден суранат элем, кимде колунан келсе. 10 майда концерт белгиленип атат. Ошого концертке келип кайрымдуулукка жардам берип коюңуздар деп суранат элем. Мен билем азыркы учурда биздин мамлекетте көп эле киши кыйналып жүрөт. Бирок баарыбыз чогулуп бир ынтымакта болуп жардам берсеңиздер мен абдан ыраазы болуп элем. Рахмат. Өзүңөрдү карап, үй бүлөңөр менен ден соолукта болгула.